OneDrive'ка файлдарды кошкондо аларды каалаган жерден коопсуз жаңыртып бөлүшө аласыз. OneDrive'ta кошууну басып, файлдарды тандап, андан кийин ачууну тандаңыз. Ошондо файлдар OneDrive'ка кошулат. Акыркы браузерлерде файлдарды компьютериңизден түздөн-түз OneDrive'ка сүйрөп бара аласыз. Кошкуңуз келген файлдарды тандап, аларды OneDrive'ка сүйрөңүз. Google Chrome жана Microsoft Edge браузерлеринде кошуу менюсу папкаларды кошууга мүмкүндүк берет. Башка браузерлерде сиз OneDrive'та папка түзүп, анан ага файлды сүйрөп барышыңыз керек. Эгер сиз OneDrive'ты компьютериңиз менен шайкештирүү үчүн орнотсоңуз, файлдарды файл тутумуңуздагы OneDrive'ка сүйрөп бара аласыз. OneDrive файл түрлөрүнүн кеңири спектрин колдойт. Файлдарыңыз OneDrive'та болгондо, аларга дээрлик бардык түзмөктөн кире аласыз.